Бул деген Султан деген сорт, турецкий. Бул кустовой эле болчу. Анан мен буга эмне кылдым дебейсиңерби? Түбүнө дагы тигип атканда кичине крокустан куюп туруп, анан лункаларына тигип койгом. Анан бир жолу кичине өскөндөн кийин крокус чачкам, 10 литрге 100 грамм кошупчу. Монтип өсүп кетти да. Байбичем кыйналып эле атат. Мындай өтө бийик болуп, анан шагырап күйүп алды. Канча мунун бутактарын тиги обрезка кылсам дагы болбой эле аябай өсүп кетти да моундай болупчу. Бул крокустун таасири. Могу болгарский, мунду да кечтик экен, уже күйүп калды, голубцы кылып жеп атабыз. А могу дагы бул деген помидор Луиза деген, почти 1 метрден 1,5 метрге чейин чыгып калды. Моминтип эле байбичем ушуну байлаганга жетише албай атат да. Улам байлайт, улам өзүп кетет, улам байлайт. А мен болсо бутап эле атам, бутап эле атам. Мынакей, өзүңөр көрдүңөрбү, ушинтип эле өстүрсөңөр болот. А элдик ыкмалар деген бар. Крокусту пайдалангыла өстүрүш үчүн. Мына канча дагы гүлү турат могунучу. Көрүнүп атабы силерге? Бул эми гүлдөп алса, дагы өсүп кетсе, дагы өйдө байлаш керек. А бул жакта бадыраңдарым бышып атат. Ушундай кылып эле өстүрсөңөр болот, туугандар. Быша баштады. Аябай кечтик экен. Гүлдөрүн көрдүңөрбү? Булар гүлдөп алса, дагы өйдө байлаш керек да мунучу. Шагырап эле гүлдөп, моминтип эле түйүп атат. Мынакей, өзүңөр көрүп атасыңар. Мынакей, ушундай кылып эле өстүрсөңөр болот жашылчаларды.